Жагып, жылуулук берет. Ар бир үйдүн тай дубалы куттан түптөлөт. Максаттарың бийик болсо, Кудай бүт берет. Адамдардын жашоосуна бакыт тартуулап, ар бир үйгө жарык чачып, дайым кут келет. Кут келгенде ар бир үйгө жылуулук берет. Кут келгенде ар бир үйгө сулуулук берет. Ачык болсун үмүттөрдүн асманы да. Ачкыч тапшырат, кол чаап коюңуздар. Бисмилла, кана, ак жолтой үй болсун, жакшылыктар болсун. Жылуу жашагын, жыргап жашагын, ырыскы кетпей ырдап жашагын, балкып. Үй кут болсун. Урматтуу меймандар, баардыгыңарга жакшылык каалайм. Келгениңерге чын жүрөктөн ыраазымын. Ушул Улан келинчеги, силерге да чоң рахмат. Ушинтип үйлүү болуп отурам силердин эмеңер менен. Анан мына «Элим барсыңбы» кайрымдуулук фондунун балдарына дагы, кыздарына дагы, баарына ыраазымын. Рахмат силерге дагы. Силерге баардыгыңарга мен жакшылык каалайм. Үй бүлөңөргө бекем ден соолук, ишиңерге ийгилик каалаймын. Чоң рахмат келгениңерге. Ассалам алейкум, урматтуу азиз меймандар! Жакшылыктар, ушул бүгүн Жамиланын үйүнө күбө болуп отурабыз. Баардыгыбыз ушул үй жакшы үйлөрдөн болсун. Кана, Алла Таалам ушу, Жамила, үй бүлөңө тынчтык, бейпилдик, ынтымак, барака, пайыз берсин. Бала чакаларыңа, баардыгыңарга ден соолук берсин, өмүр берсин, кең кетпес дөөлөт берсин. Алдыга койгон жакшы ой, максат, тилегиңер бар. Ушул үйүңөр куттуу үйлөрдөн болсун, жакшы үйлөрдөн, бекем үйлөрдөн болсун. Ушул үйлөрдөн өнүп өсүп, бала чакалуу болуп, небере чеберелерди көрүп, ушулордун тоюн, уулдардын урматын, кыздын кызматын көрдүрөр. Алла Таалам силерди ар кандай жаман, асмандан, жерден, судан, оттон, судан болгон кырсык, апат, балелеринен сактасын. Жаман сөздөрдөн, жаман көздөрдөн, адамдардын жамандыгынан, шайтандардын азгырыгынан, васвасасынан сактасын. Дайыма жакшылыктарды ушул жерден кылсын. Анан ушул эле тилектерди ушул «Элим барсынбы» деген, «Ак ниет» деген ушул коомдордун баардыгыңыздарга каалап кетебиз. Ушу тынччылык болуп, ушул элдин кызматында болуп жүрөргүлө. Эмне тилек тилеген максатыңар болсо, тилек максатыңыздарга жеткизсин Аллахым дайыма. Тамактарды жедирип, окуман кылып жаткан Аллахыма чексиз шүгүрлөр болсун. Мындай тамактарды бизге Аллахым бейиште дагы жедирсин, ушундай үйлөрдү бейиште бизге насип кылсын. Ушундай соопторго баарыбыз ыйлешип жүрө берели дайыма эле. Жакшылыкта ушундай жакшы нерселерде жолугушайлы.